Чечип бергиле, бөлүштүрүп бергиле деп. Эми колуңан келет. Акесин таанып туруп эле. Биздин үмүтүбүз өзүң элесиң. Сен эми жөнөкөй калктын акесин таанытпай эле коелучу, жөн эле сүйлөшүп чечеличи. Чиновниктердин акесин таанытып эле, баарын мына салык төлөтүп, баарынын баягы уурдап алгандарын кайтартып атабыз эми. Ошону жөнөкөй калкка тийбей эле коелу. Жанагы Камчыбек экөөң, Камчыбек Ташиев экөөң. Мына сазгап атырган президенттер бок кылган жок, а? Мына сен эми вертолет менен келип атасың, айланайын, а? Качан бизде вертолет бар эле? Эми жанагы кекиртей кернейдей болгондордун акесин таанытып, а? Ошону рас кылып таанытып атабыз. Тааныптылар. Рахмат, рахмат, эми Азыр ушу 15 вертолетубуз бар мына. 2 жылда бутуна көтөрдүк ошонун баарын. Мына. Бешөөнү жаңы сатып алдык. Калган 10ун эскисин жап-жаңыдай кылып туруп көтөрдүк мына азыр. Эки самолет сатып алдык, келатат. Буюрса, ушул жайда келип калат келе жаткан. Дагы экөөнү акча төлөп койдук. Алар бир 9 айдын ичинде келип калат. Бүтүндөй республика боюнча самолетторду, өзүбүздүн өкмөттүн самолетун учурабыз. Казармандын аэропортун жасап атабыз, бүтүп калдык. Таластыкын бүттүк, Нарынды бүттүк, мына Караколду билесиңер, бүттүк. Кербенди бүттүк. Эми азыр Ала Бука Чаткалга дагы Каныш Кыяга аэропорт салабыз жаңы. Ошондо баягыдай кылып туруп, союз мезгилинде ички рейсибизди кое беребиз. Социальный проект болот бул, арзан. Өкмөттүн эсебинен. Азыркылар, мисалы, Баткенге учуп барып келишин эле, бир учушуң эле 6000 сом. Кайра дагы бир учушуң, бир киши Баткенге барып келиш үчүн 12 000 сом коротот чөнтөгүнөн. А 2,5 миң кылып койсо болот эле. Бирок эми баягы жеке самолетторду 2,5 кыл деп биз кыйнай албайт экенбиз, ошон үчүн мамлекеттин өзүнүн самолетун сатып алып атабыз.